Президент Садыр Жапаров республикалык бюджеттин чыгаша бөлүгүн оптималдаштыруу жөнүндө жарлыкка кол койду. Ага ылайык жогорку кеңештин депутаттарына кеткен чыгымдарды азайтуу боюнча зарыл чаралар кабыл алынды. Атап айтканда, парламентарийлердин кызматтык айлыктары төмөндөтүлдү. Жогорку кеңештин төрагасынын кызматтык айлыгы 30 000 сом өлчөмүндө аныкталсын. Вице-спикерлер 27 000 сом. Парламенттик фракциялардын лидерлерине жана комитеттердин төрагаларына 26 000 сом. Депутаттарга 25 000 сом. Бүгүн 2 декабрда УКМКнын алдына Ахматбек Келдибековдун 30 чакты тарапташы чогулду. Учурда Келдибеков УКМКнын ичинде сурак берип жатат. Чогулган адамдардын ичинен 6 УКМКнын имаратына кирип чыгышты. Алардын бири Исмаил Исаков, УКМКнын төрагасы Камчыек Ташиев сүйлөшүүгө чакырганын айтты. Ал мени, Жолдошеваны, Мамыровду жана бир туугандарын чакырды. Бул сурак эмес, схеманы түшүндүрүү экен. Адистерди чакырып, кимдики туура эмес экенин аныктап жатышыптыр. Ошондон кийин ал Келдибеков чыгат, деди Исаков. Келдибеков кече 1 декабрь күнү УКМКга суракка чакырылган. Буга чейин Камчыек Ташиев суракка чакырылган Келдибеков туура эмес маалыматты, тактап айтканда БШКнын иштөө тартиби боюнча туура эмес схеманы жарыялаганын билдирген. Текебаевка кол салды деген шектүү кармалып, телефону кайтарылды. Ыкчам иликтөө иштердин жыйынтыгында Текебаевка кол салды деген шектүү кармалып, ким экендиги аныкталды. Бул тууралуу Бишкек шаардык милициянын маалымат кызматы кабарлады. Өмүрбек Текебаевка кол салгандарды ыкчам издөө жана тергөө боюнча жүргүзүлгөн иштердин натыйжасында Борбор каланын криминалдык милициясы тарабынан Чүй облусунда туулган 23 жаштагы жаран кармалды деп билдирди шаардык ички иштер башкармалыгынан. Ал тергөө үчүн Бишкек шаарындагы убактылуу кармоо жайына киргизилгени айтылды. Кармалган киши өз ыктыяры менен тартип сакчыларына Текебаевка тиешелүү мобилдик телефонду берди деп кошумчалашкан алар. Милиция учурда бул ишке катышы бар башка шектүүлөрдү издөө жана аныктоо иштери жүрүп жаткандыгын айтты. Эске салсак, кече 1 декабрда Борбор каладагы мейманканалардын биринин алдында Өмүрбек Текебаевка белгисиз балдар кол салган. Президент Садыр Жапаров Текебаевка кол салуу ишин тез арада териштирүү боюнча Ички иштер министрлигине тапшырма берген. Орусиялык блогер кыргыз жаранына Дубайга саякаттап келүүгө жолдомо берди. Буга чейин ал кыргыз жаранына iPhone 13 берген. Дава аты менен таанылган орусиялык блогер Давид Манукян кыргыз жаранына Дубай шаарына эс алууга жолдомо белек кылды. Мындай видеону социалдык тармактагы баракчасына жарыялады. Видеодо көрүнгөндөй, интернет жылдызы Дубай шаарына саякаттоо үчүн команда чогултуп жүргөн. Соода борборунан жайкы кийим издеп жүрүп, кыргыз кызын жолуктуруп калат. Ал блогерди таанып учурашкандан кийин кыргыз өлкөсүнөн экенин айтты. Блогер буга таң калып, аны Дубайга командасы менен чогуу саякаттап келүү үчүн алып кете турганын айтканда, кыргыз кызы көзүнө жаш алды. Бул өлкө мен үчүн өз өлкөмдөй эли болуп калды. Мен эми ал өлкөгө учуп барышым керек, деди блогер. Эске сала кетсек, ноябрь айында Давид Манукян кыргыз жигитине жакында эле чыккан iPhone 13 үлгүсүндөгү уюлдук телефон белек кылган. Красновосточныйдын тургундары нааразычылык акциясына чогулушту. Бүгүн 2 декабрда Красновосточный айыл аймагынын тургундары Чүй облусунун Жайыл районунун мамлекеттик администрациясынын имаратынын жанына нааразычылык акциясына чогулушту. Чогулгандардын айтымында алар Темирлан Айткулоевдин айыл өкмөт башчысынын милдетин аткаруучу болуп дайындалышына каршы. Айыл эли райондук мамлекеттик администрацияга плакаттар менен келишти. Алар акимдин чечимин жокко чыгарууну талап кылышууда. Буга чейин Красновосточный айылдык кеңештин депутаттары айыл өкмөт башчылыгына келген Карабалта шаарынын мурдагы вице-мэри Темирлан Айткулоевди кабыл алышкан эмес. Айткулоев Жайыл райондук
мамлекеттик администрациясынын башчысы Төрөгелди Түркбаевдин 1 декабрдагы буйругу менен айыл өкмөт башчысынын милдетин аткаруучу кызматына дайындалган. Бирок Красновосточный айылдык кеңештин депутаттары Жайыл районунун акимине Айткулуевди Красновосточный айыл өкмөтүнүн башчылыгына дайындоо боюнча буйрукту жокко чыгаруу өтүнүчү менен кайрылышкан. Бирок аким жаңы жетекчиге убакыт берүүнү өтүнгөн. УКМК мамлекеттик салык кызматы менен Транспорт жана коммуникациялар министрлигинин кызматкерлерин кармады. УКМКнын басма сөз кызматы билдиргендей, кече 1 декабрда жазык кодекстин 319 беренесинин коррупция 1 бөлүгү боюнча катталган сотко чейинки өндүрүштүн алкагында ЭЭПке мүчө өлкөлөрдүн Кыргыз Республикасына товарларды импорттоодо коррупциялык схемалар уюштурулгандыгы боюнча Экономика жана каржы министрлигине караштуу мамлекеттик салык кызматынын жооптуу кызматкерлери, ошондой эле Транспорт жана коммуникациялар министрлигинин транспорттук көзөмөл пунктунун кызматкерлери кармалды. УКМК тарабынан кармалган адамдардын катышуусунда комплекстүү ыкчам тергөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Анын жыйынтыгы боюнча алардын аракеттерине юридикалык баа берилип, жазык процесстик кодекстин нормаларына ылайык чечим чыгарылат. Бүгүн биздин айыл өкмөттөгү WhatsApp группага азыркы кырдаалда болуп аткан балдардын жоголуусу, жаш балдардын жоголуусу боюнча голосовой жөнөткөм. Ошо ата-аналардын балдарды этият болуусу боюнча. Анан ошо менен биргеликте Сузактагы жоголуп кийин сөөгү табылган Сумая боюнча дагы айтып голосовой жөнөткөм. Ошол жерде мен Сумаяны айтып баягы такталбаган маалыматты мен айтып коюпмун ал жердечи. Себеби ошол экспертиза чыгыла экен али, ал кыздын кандай болуп өлгөнү боюнча дагы маалымат толук чыгыла экен. Мен ошол соцсеттерден окуган маалыматым боюнча эле ошентип берип алыпмын адашып. Ошон үчүн мен ошол туура эмес маалымат берип алган үчүн кыргыз элинен кечирим сурайм. Ошо менен эле биргеликте Сумая кызыбыздын жакындарынан кечирим сурайм. Мен туура эмес маалымат чыгарганым үчүн кечирип койгула. Маркум Сумая боюнча жалган маалымат тараткан жаран табылды. Аксыда жаран WhatsApp социалдык тармагында туура эмес маалымат айтып алгандыгы үчүн Сумаянын жакындарынан кечирим сурады. Бул туурасында Жалал Абад облустук милиция билдирди. Маалыматка караганда буга чейин WhatsApp социалдык тармагында Аксы районунун Кашкасуу айылынын элине Сумаяны мисал кылуу менен эскертүү берип, этият болууга чакырган үн жазуу тараган. Бул үн жазуу соц тармактарда башка тайпаларга да тарап, коомчулукту дүрбөлөңгө түшүргөн. Жалал Абад облустук милиция бул үн жазууну жаздырып, WhatsApp тайпасына тараткан Аксы районунун тургуну 1982 жылы туулган жаран экендиги аныкталды. Ал бул үн жаздырууну айыл өкмөттүн элине балдарга көз салуу менен этият болууга чакырып, бирок Сумая тууралуу толук маалымат билбей туруп, экспертиза чыкты деп тайпаларга бөлүшүп жибергендигин, бул туурасында өкүнүп жаткандыгын айтып, жалпы коомчулуктан жана Сумаянын жакындарынан кечирим сурады. Бул факты боюнча Аксы райондук милиция учурда алдын ала текшерүү иштерин жүргүзүп жатат. Ош шаарында балатыны жасалгалоо, Мердин балаты майрамы жана башка жаңы жылдык иш-чараларга 2 миллион 400 миң сом сарпталат. Бул тууралуу мэриянын басма сөз катчысы Азамат Жээнбеков билдирди. Анын айтымында быйыл Борбордук аянтта бийиктиги 31 метр балаты орнотулуп, анын жанына жолборстун элеси чагылдырылат. Жалпы жаңы жылдык иш-чараларга 2 миллион 400 миң сом коротулат. Мердин балдарга арналган балаты майрамы сыяктуу иш-чараларда жогорудагы сумманын ичинен каржыланат, деди Жээнбеков. Биргелешкен күзөт иштерин жүргүзөт. Чек арада абал туруктуу. Баткен облустун Баткен районундагы Дахма тилкесинде түн тынч өткөнүн УКМКнын мамлекеттик чек ара кызматынын басма сөз кызматы билдирди. 2 декабрда саат 9:00 карата мамлекеттик чек аранын Кыргыз-Тажик тилкесинде абал туруктуу. 1 декабрда саат 23:30 Баткен районунун Төрткөчө тилкесинде Кыргызстан менен Тажикстандын чек ара кызматынын өкүлдөрүнүн
чек арага чектеш райондордун акимдеринин, укук коргоо жана компетенттүү органдардын өкүлдөрүнүн катышуусунда жолугушуусу болуп өттү. Жолугушууда Баткен районунун саат 21:15 Дахма участогунда мамлекеттик чек аранын шарттуу сызыгына жакын жерде Тажикстан тараптан белгисиз адамдар 7-8 жолу ок чыгарган окуя талкууланды. Жолугушуунун жыйынтыгында коомдук тартипти камсыздоо максатында тараптардын укук коргоо органдары 2021 жылдын 2 декабрынан баштап чек ара тилкесинде биргелешкен күзөт иштерин жүргүзүү чечими кабыл алынды. Тараптардын чек ара бөлүктөрү кадимки тартипке кызмат өтөөнү улантат. Кече 1 декабрда Чүй облусунун Токмок шаарында Lexus үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу рулга ээ боло албай, коопсуз шаардын видео камерасы орнотулган мамыны кулата сүздү. Маалым болгондой кырсык Шамшинская менен Гагарин көчөлөрүнүн кесилишинде саат 9:50 чамасында болгон. Чүй облустук жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү маалыматты тастыктап, кырсыктан эч ким жабыркабаганын билдирди.